Ассаламу алейкум, жалпы достор. Бизге ушундай жагдай болуп атат. Катталуучуларымдын бири жазып, видео чыгарып бересиңерби деп суранды. Анын себеби деген дагы азыр жаңы бир доко демо деген сыяктуу дагы бир алдамчылык пайда болуптур. Ушул катталуучубуз ошол жака ишенип алып, Walmart дейби, ушундай эме экен, бир товарды бир жерге которуп коесуң, анан күнүнө мынча акча түшүп турат, мынча акча саласың деген баягы эле рабочий схема экен. Ошого мына биздин бир катталуучубуз, жаш бала экен, ишенип алып, өзү карызга батып, 91 000 сом салыптыр. 91 000 сом салганы, эртеси ошол салган сайт иштебей, иши кылып, мындайча айтканда, мошенничество болуптур да. Бул деле ошол акчасын тааныштарына которуптур. Анан ушул жагдайды бир сыйра элге таратып бересиңерби, эл дагы кыйналбасын деп атайын ушу келиптир. Анан азыркы учурда сүйлөп, видеодо айтып берейин дейт өзү кандай болгону менен. Анан өзүнүн суранычы боюнча аты жөнү жана келбетин көрсөтпөй эле кой дептир. Анан биз монтаждан бетин жаап коебуз, бирок мындай силер болгон окуяны угуңуздар. Ассалому алейкум, күн болсун, туугандар. Тааныш байкелер мага маалымат оюн сунуштаган. Анан алар товар отправить кылып турасың деген, күнүнө 55 доллар түшөт дегенден, мен 31-август, 31 сентябрда кредит алып, кредит 91 000 сом алып салгам. Анан ал күнү 55 доллар түштү, бирок эртеси күнү эле кайра иштебей калды да. Анан ушу сиздерге кайрылуум, калп экен, алдамчылык экен, салып алыңыздар азыр. Дагы кандай сунуштарды айтасың эл журтка? Салбасын, алданбасын. Сенин жакын эле тааныштарың айтканда, тааныш байкелер эле айткан, ушундай ушундай оюн сунуштаган. Мага мен 91 000 сом салгам, салганымдын эртеси иштебей калды. Өзүң окуйсуң, эч жерде иштебей, өзүм студентмин, эч жерде иштебейм. Ошол акча түшүп калат деген ишенип алып эле, же жаштык кылдыңбы, же билбестик кылдыңбы, же сени кел, кир деген байкелериң аябай жакшы алдаганбы, ошол себептен кирдим да. Ошол себептен эмне дейсиң эл журтка? Алданбасын, ошо алданбай эле, салбай эле койсун, вообще ошо маалыматка жолобой эле койсун. Азыр эчтеке иштебей эле, Бинанстагы маалыматтагы иштебей эле. Ушул жеке эле ушундай оңой акча табуу жол жок экен, өзүң тастыктап, өзүң көр, өзүң билсиң сен. Мына, урматтуу достор, өзүңүздөр көрдүңөр. Ушундай нерселик чылымдыктарга такыр ишенбегиле. Баардыгыңарга рахмат. Буну тарткан себебибиз мына бул катталуучунун жазып, башка элдер ушинтип жабыркап тартып калбасын деген себеп менен келди. Анан бул да болсо биздин элибизге кичине жардамы тийип калат деген ишеничибиз бар. Ошол себептен силерден дагы бир сураныч: ушундай нерселерге ишенбегиле.